Калайык, калк, калың журт, жарыяга кулак салыңыздар! Урматтуу балбандар жана көкбөрү көрмандары, сиздерди 2022-жылдын 10-февралында Чүй облусунун Москва районунда жайгашкан Ак Торпок айылында өтчү жер улакка чакырабыз. Бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт демекчи, тоо ээси Чыңгыз бир тууганыбыз уулу Аланга бешик той жана инилери Эмир менен Демирге сүннөт той өткөрүп жатат. Улакка коюлуучу байгелер: биринчи орун автоунаа, экинчи орун тай, үчүнчү орун торпок жана төртүнчү орун кой. Байланыш үчүн телефондор: 0705 52 85 29, 0551 38 20 38. Каттоо саат 10:00дө башталат. Анда эмесе куттуу тойго келип, батаңыздарды берип, улак тартып, конок болуп кетиңиздер.